Сен Нуркызсыңбы? Нуркызмын. Арык болуп калсың го. Ошону айтсаңыз, оштуктар Колуң сени арык кармап таппай туруп кирген чыккан көрүп калса, э? Рахмат. Кыз өзүмүн. Кандай? Жакшы, жакшы, жакшы жүрөсүзбү? Балдар тынчпы? Жакшы. Апам жүрөбү? Жакшы. Апам жүрөт. Кандай, жакшы? Жакшысыздарбы, ден соолугуңуздар? Жакшы. Мына сүрөтү куйнук эле, бирок мына календарь. Ошо да эле, ушунусу жакшы болуш керек бизге. Вообще мынадан бирок мынтип Жакшы. болобу? Болот эле. Мен эметип аттым эле. Кечээ баарына против чыгып, мен ошо кызды гана колдойм деп болбойт. Сиздерди агитация кылып жүрөм. Мынакей, анча мынча келген киши болсо, көрсөтүп койсоңуз, абдан да кубанычтабыз. Өзүңүз жүрөгүңүз менен шайлап койсоңуз, мына койсоңуз, көрүп калса, анан да кубанычтабыз. Келген чыккан: «Эй, бул ким экен? Өзүбүздүн кыз», — деп айтсаңыз, кубанычтабыз. Сизди эме койгонуңузду билбеппиз. Азыр бул баладын алдынан өзүнүн эжебиз го деп. Рахмат. Сүйүктүү, ушу элдин оюн чечкен кыз болуп өтүп кетти да. Бир даражаң көтөрүлүп өтүп кетсең ажар. Элдин кандай максаттар болсо, баары ишке ашсын. Кудай Амин. ден соолугун берсин, өмүрүн берсин. Өзүң деле журналист экен, элдин. Амин. Не тилесең, тилегиңе жет ушу. Элдин эле эмеси кылсаң болду, сөзүн кылсаң эле уланып кетпейсиң. Амин. Жакшы. Танып алыпсың. Атың түлүк болсун, астына чыган болсун, жакшы тил көрөн, жамандыктан артып, жаман көз, жаман сөздөр алыс болдуңузбу? Ушу биз мына аны тааныйбыз, анан сени деле ал эми сүйлөгөнгө таанып, рахмат деп атабыз. Жакшы илгери болосуң. Сиздер муну таштап кетип калсаңыздар, соода деген болот, салыкты ким төлөйт? Мен элсиздер. Жүрөсүң, кийимдер сонун экен, иштериңизди катырып атыпсыз. А мен өзүм агитацияга кирдим. Үй бүлөңүздү, жакындарыңызды бирөө жарым окуп калса болобу? Рахмат, жок, ийгилик болсун. Агитатор болуп иштеп атат, кандай? Келин, келин. Сен өзүң эмессиң. Элдин батасын алып, элдин жүгүн тартам деп аттанып атсаң, ушу жолуң шыдыр болсун, жолдошуң кызыр болсун, жараткан барса, не тилесең, тилеген максаттарың болсун. Амин.